maddi atakariya. İlimdeki kızlar, Suzak rayonundaki 3 mektepten 8-ci klasından okuçuları 2 günden beri mektepteki sabaktardan sırt özgöçü oku menen alektenişüdü. Alar mınday ilimi negиздеги эксперименттерди үйрөнүп, колдору менен жасап, акылы менен таанууда. Ondo, mına kılıp salaylık. Salaylık. Emi uşanı. Adatta es aluğa barganda köpçülüktün göy-göyü su. Бирок таза суга ар дайым эле табыла бербейт. Эч нерсе жок шартта ылайыкка суудан кантип таза сууну алса болот. Өзү теңдүү курбалдаштарынын арасынан ар бир абалга кызыктуу көз жүгүрткөн Гүлбеяз 8-чи класстын окуучусу. Айтымында бул өңдүү эксперименттерди жүргүзүү ага күндөн-күнгө кызык болууда. Мектебизге келип түшүндүрүүлөр берилди, ар кандай ошол деле STEM жөнүндө түшүнүктөр берилди. Анан биз ошого кызыгуулар башталды. Ошол жерге келген кыздар менен кызыгууларыбыз болуп, катышабыз деген чечимге келдик. Анкета толтурдук, ар кандай эксперименттер жасадык жана биз ошол тесттен өттүңөр деп келди. Биз ушул азыр илимдеги кызыл долбоонуна келгенде бүгүн 2-чи күнүбүз. Мага өтө жагып атат. Ар кандай эксперименттер жасатабыз. Эмне үчүн кыздар илимде ийгилик жаратса болбойт? Илимдеги кыздар долбоорунун башкы максаты ушул маселени көтөрүп, ошон менен катар мектептеги өспүрүм кыздардын мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү, алардын мектептен кийинки билимин улантууга жана келечекте татыктуу жумушка ээ болууга болгон умтулуусун күчөтүү. Илимде кыздардын саны аз да, бул биздин эле Кыргызстан эмес, бул жалпы бүт бардык жерде да. Анан мындай изилдеп караганда көрсө 30 эле пайыз экен илимдеги кыздардын саны. Анан жана биз эгер көрсөңөр Асыл Сартбаева жөнүндө айтып кетпедикпи? Ошол сыяктуу кыздарга бир шыктандыруу да, биздин да секеле кыздарды илимге шыктандыруу, так илимдерге, биздин кыздардан дагы бир илимпоз ачылыштарды ачкан кыздар пайда болсун деп атабыз да. Анан экинчи жагы болсо жана биздеги жалпыда бир стереотиптик көз караштар бар эмеспи? Кыздар деген бир эркек балага тиешелүү кесиптер, анан кыздарга тиешелүү кесиптер бөлүп алганбыз да. А мындай караганда кесиптин жынысы жок да. Долбордун планына жараша 10,000 бала STEM багытында тренингдерге катышып, тренингтен алган билимдерин балдарга STEM багытында туура кесип тандоого жардам берет. Иш-чара Кыргызстандын 7 аймагында ишке ашырылат. Азыркы учурда актуалдуу болуп жаткан бул STEM билим берүү да. Чындыгында эле мектепте көбүнчө мисалы химиялык реакцияларды жүргүзүүгө, кандайдыр бир эксперименттерди жүргүзүүгө мүмкүнчүлүктөрү жок болууда да. Ал эми биздин долбоор аркылуу ушул ар кандай эксперименттерди жасап, бул кыздар ошол 5 күндүн ичинде тренер болуп чыгып атат. Себеби дегенде эл алдында эркин сүйлөөгө, сабактарды кантип өтүүгө, ошол эле сабактарда интерактивдүү методдор менен колдонуу менен бирге кызыктуу өткөрүүгө, ошондой эле ар кандай логикалык жактан дагы логикалык суроолор менен оюндарды дагы өткөрүшөт да. Өспүрүм кыздар окутуу учурунда практика түрүндө кызыктуу химиялык жана физикалык эксперименттер, так илимий изилдөөлөр боюнча билим алышат. Окуудан кийин кыздар башка теңдиштерине насаатчы катары алардын STEM үйрөнүүгө колдоо көрсөтүп, STEM билим берүү программасы кыздар үчүн билим алууда жана окутуу учурунда калыптан калган стереотиптик мамилелерди азайтууга жардам берет. Балдардын келечекте эң көп талап кылынган артыкчылыктуу кесиптерге ээ болуу умтулууга көмөк көрсөтөт. Фильтрди бирок кайсынан алып келишиңиз керек? Жумагүл Закир кызы, Жанзак Нурдавлетоолу, Жалал Абад шаары.